Бул айымдын асылзат чыгармасы ар бир айымдын жүрөгүнүн орун таап келген болсо, ал эми Гүлүп кой аттуу чыгармасы позитивдүү жашоонун символу десек дагы болчудай. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, шайыр күлкүнүн ээси Гүлнара Тойгонбаева эжекенин музыкалык мектебине сапар алабыз. Күндүн ээси Гүлнара Тойгонбаеваны жаркын маанайда жүргөн позитивдүү адам катары билебиз. Бирок жаркылдап жайдары болгону менен өзүн жабык адаммын деп ойлойт. Анан да сырын көп кишиге айта бербейт экен. Күндөр учуп айлар сызып жыл толуп кеткен убак келбестигин билип кой ар минуттун өткөрбөлү бекерге кадырге көңүлүн. Бакытты күтсөм, ал эшикти өзү кагып келет деген ойлор адам баласында болбошу керек. Ырчы айымдын айтымында бактылуулуктун эрежелеринин бири жашоого ыраазы болуу. Мындай адамдар ийгиликти багынта алат деп ойлойт. Тартылуу мыйзамында айтылгандай, адам эмнени ойлонсо, эмнеге тартылса, ошол нерсе ишке ашат дейт каарманыбыз. Бактылуулук сезими бул адамдын кандай десем, колунда да, өзүнүн колунда. Мен бактылуу эмесмин, мен көйгөйүм көп, мен проблемам көп, мен тигиним жок, моунум жок деп бүт оюңду, өзүңдүн ошол энергияңды ошол нерсеге бурсаң, ошол көбөйө берет экен да. Эмнеге адам өзүнүн оюн бир баягы внимание деп коет го, ошол вниманиясын бурса, ошол нерсе көбөйөт. Мой друг, ты уж меня прости. Чоң сахнага 1995 жылдары кадам таштаган каарманыбыз бул убакыт аралыгында өзүмдүн кыялдарымды орундата алдым. Бирок чыгармачылык деп жүрө берип, үй бүлө экинчи планга калып калганы жаман экен дейт. Үй бүлөм тууралуу чынында эле көп айтпайм, бирок мен кичинекей өзүмдүн мамлекетим бар, мен жана менин кызым чырактай болгон Гүнайым, Гүнай деген кызым бар, 7 жашка чыгып, быйыл мектепке барды. Окуулары ийгиликтүү болуп атат, Кудай буюрса. Аябай мени сүйүндүргөн, кубандырган кыз болуп чоңоюп келатат. Кудай өзү өмүрүн берсин. Каарманыбыздын репертуарынан соңку жылдары жаңырларды укпай калдык. Бирок бул нерсе Гүлнара айымдын чыгармачылыктагы позициясы. Чыгармалар аз, бирок саз болушу керек деп ойлойт. Ырдын автору сага эмгегин ишенип берип жаткандан кийин көркүн ачып, ар бир ырга кылдат мамиле кылыш керек дейт. Бир ырдын ичинде бир маңызы, бир ою, идеясы, анан ошол адамга болгон бир кайрылуусу болуш керек деп ошондой да менин позициям ыр чыгарганда. Каарманыбыз учурда KGTY балдар вокал мектебин жетектеп келет. Ырчы айымга мага устат болуп бериңиз деп кайрылган жаштардын сунуштары мына ушул мекемени ачууга түрткү берген. Бул чоң проект болуп атат. Ошол проектке бүт убактым, күч кубатым ошол жака бурулуп, акча каражатым деп койсом деле болот, ошол бурулуп, андыктан ошол өзүмдүн чыгармачылыгыма кичине мындай көңүл азайып кетти. Биринчиден аябай балдарды жакшы көрөт. Ошон үчүн балдар менен иштешип, ушул жанагы телевизионный проектти ачып, ушул мектепти ачып, негизги максат балдарды, кичинекей өспүрүмдөрдү бутуна тургузуу, маданиятты кылуу, ошого жакын да өзү. Творческая мама деп коет да биздин балдар аны. Айжан Нурманбет кызы, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ, Таң маанай программасы үчүн.